Сиз спорт сүйүүчүсү болуп, өз командаңыздын же болбосо сүйүктүү спортчуңуздун жеңишине ишенсеңиз, анда 1xBet букмекердик компаниясына акча коюп утушка ээ болуңуз. Видео астындагы ссылка менен өтүп, регистрация баскычын басасыз. Андан соң телефон менен регистрация болууну тандайсыз, анткени бул эң оңой жолу. Баарын толтургандан кийин телефонуңузга логин менен пароль СМС болуп түшөт. «Войти» кнопкасына басып кирип, логин, пароль жазып кирсеңиз, акча толтуруу жолдору чыгат. Эгер сиз Кыргызстанда болсоңуз, Анвар аркылуу, Элсон, мобильник, Киви менен толтурсаңыз болот. Анын номерлери сайтта турат. Магазинде эмеде кыдырып жүрсөм, мына номер таба албадым. Мына, жаңы жыл менен! Бирге болсун. Көп жаша. Буюрса, Киркомдо жаңы жыл өтөт. Звездный дебейсиң. Кошунам менен. Эмне алып берейин жаңы жылга? Бакыт таалайм, ден соолук. Молодец. Жаңы жыл бул үй бүлөлүк майрам, ошондуктан жолдошум экөөбүз соода кылып жүрөбүз, үйгө конок тособуз. Алды ушинтип эле. Эмил досум, сенден үйрөнүп атабыз баардыгын мындай. Үй бүлөлүү адам ушундай болот, молодец, жан. Азыр өзүм дагы күйбөйм. Жаңы жылыңыздар менен! Ушинтип отурам күтүп. Если другая страна, да? Нарушитель – это не нарушитель, а крупный научный работник, человек интеллектуального труда, приехал к нам в гости, да? Толтурабыз ушундай сонун майрамдык маанай. Шөриктики. Куюп бересиңби? Ия, куй анда, ичип коюп экөөбүз кагышып, а. 20-жылды дагы ушундай ак. Арсен братишка куттуктап келиптир. Тозолу келе жаткан жаңы жылыңыздар. Рахмат, рахмат. Эй, рахмат, бар бол. Ну, белекти алып келиптир жаңы жылга. Эме деп атпаймынбы, Уланка: сүйүү кайык деңиз сүзгөн аралап, ал кайыкка эки адам бата алат. Эгер алар бирин бири чын дилинен сүйүшсө, деңиз эмес, бийиктик таша алат. Молодец. Бул буну өзүң жасадың эмне, колуң менен же бирөө берди беле, же кандай алды эле? Бул заказ берген болчумун. А? Кордайдан келди. Рахмат. Молодец, рахмат чоң. Жаңы жылыңыздар менен! Мурункудай эле элдер аттырган эмелер аз экен. Айбек, сеники игрушка го.